Айына 37 миңден төлөп, Итальянский кварталдан үй алдык. Аяктан карадык, бияктан карадык, мына ушул жактан насип кошулган экен. Жумушубузга жакын, биз ойлогондой район, биз ойлогон этаж. Биринчи этаждын кире бериши. Сиздин квартираңыз 74-үнчү? Ооба. Биринчи этаждагы бир комнатага 44 квадрат, бул аябай чоң да. Сиздер white box алдыңыздар. White box алганда дагы өзгөчөлөнүп, потологуңуздар дагы бүтүп кетиптир да. Бул плюс да негизиненчи. Кандай үй, кандай экен, жактыбы сизге? Үй вообще жакшы, жакты. Кыргызстанда жүргөндөй эле элестетип кетип атам азыр өзүмдү. Мындай жалаң эле жаш балдар, кыргыздар. Эми 37 миң, 38 миңден мен башка бирөөдүн үйүнө төлөп жашаган болсом, эми өзүмдүн үйүмө ошол төлөп жашайбыз да. Сен айткандай эле, ошо оюңардагыдай таба берем деген чын. Чоң рахмат, ыраазыбыз. Үй алабыз деп ниет кылган кыргыздарыма насип кылсын, аларга дагы ушундай жеңилинен болсун.